Камасар урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн президент Жапаров чет элдик өкүлдөр жөнүндө же болбосо чет элдик агенттер жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул чечимди ал өкмөттүк эмес уюмдар 30 жылдан бери отчетторун тапшырбай салыктоо жана юстиция министрлигинен кат албай келгендиги менен түшүндүрдү. Чын эле себеби ушундайбы? Бул мыйзамды кабыл алуу кандай жыйынтыктарга алып келиши мүмкүн? Ушул жөнүндө бүгүн биз юрист Татыбаева Эркешбаева менен сөз кылабыз. Татыбаева, Саламатсызбы? саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул президенттин өзүнүн сөздөрүнөн баштай турган болсок, ошол 30 жылдан бери ушул бүт өкмөттүк эмес уюмдар, коомдук уюмдар, коомдук бирикмелер булар юстиция министрлиги тарабынан катталбай, банктык эсеп ачпай, салык төлөбөй келатат деген мындай күнөөнү койду да. Ушулар жөнүндө айтсаңыз, бул канчалык чындыкка дал келет, канчалык туура? Эң башында эле мурда жылы президент курултайынын чогулушунда айтып атканда бул маселеге мен талдоо бергем жана айткам бул туура эмес маалымат деп. Ошонго карабастан бүгүнкү күнгө чейин бүгүнкү күндө дагы президент өзү расмий баракчасына жазып кетти. Мен билбейм кандай президенттин жанындагы советниктер жана спичрайтерлер отурат, эмнеге бул мыйзамсыз маалымат. Негизи жалпысынан 95-жылдан кийин Кыргыз Республикасында ошол бейөкмөт уюмдарына карата профилдүү мыйзам кабыл алынган. Ошонго карата бейөкмөт уюмдар бүгүнкү күндө реестрде 20 миңден көбүрөөгү бар. Анын иштегени 1-2 миң, 5 миң болушу мүмкүн. Бирок реестрден өткөн көбү бар. Алар бардыгы юстиция министрлигинен каттоодон өтүшөт. Андан кийин кошумча каттоону салык кызматынан, социалдык фонд, статистикалык комитеттен өтөт. Жана бир айдын негизинде, бир кварталдын негизинде салык кызматына, социалдык фондго жана статистикалык комитетке отчетторду берип турушат. Өзгөчө ар бир мыйзам боюнча салык кодексе, социалдык ошол социалдык төлөөлөр, страховой полис деп коет, ошолорго карата ар бир ай ошол бейөкмөт уюмдарда иштеген мекемелер атайа салык жана социалдык төлөмдөрдү төлөшөт. Ошондуктан андан сырткары 2022 жылдын ноябрына карата салык кызматынын расмий баракчасында ар бир бөйүкмөт уюм өзүнүн логин паролу менен ачып ошол жерде ачык отчет дагы тапшырат. Ал отчетту ар бир жаран көрүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Эми бүгүнкү күндө чет өлкөлүк өкүл деген кошумча киргизилип атат. Ал жерде болсо деген ошо ким дагы чет өлкөдөн каржылоо алса ошонго карата кошумча маалымат жана кошумча талаптар пайда болот. Бирок ошонго карабастан ушундай өзгөчөлүктөрү сакталат бүгүнкү күнгө чейин. Бирок президенттин айтканы эмнегедир ушу туура эмес маалыматты айтып калды да президентчи. Анан негизи эле бул эгер бейөкмөт уюмдар чын эле буга чейин бул бардык мындай салыктарды төлөп келсе, отчетторду берип келсе, бул мыйзамдын кабыл алуусу өзү кандай таасирин берет? Мүмкүн жанагы чет элдик агент деген статусту берүү бул коомдо деле негативдүү пикирди пайда кылган бир нерсе да, бул агент деген сөздүн өзү делечи. Андан сырткары дагы кандай кемчиликтерге алып келиши мүмкүн? Негизи айта кетиш керек, бүгүнкү күндө кылмыш иретиндеги каралган жоопкерчилик мыйзамдан алынган жана мыйзамга отсылочный норма кылып койгон. Ал жерде айтылып атат, мыйзамга ылайык жоопкерчиликке алып келет деп. Бирок кандай жоопкерчилик, кандай иретте бул нерсе каралган эмес, бул норма алынып калынган. Бул дагы бир жакшы жагдайы да. А бирок негативдүү жагдайы элди, бейөкмөт уюмдарды кимдир ким чет өлкөдөн каржылоо алса, ошолорго карата бирдей реестр түзүлөт. Ошол реестр бүгүнкү күндө салык кызматынын тарабынан так айтылса керек, ким кандай жоопкерчилик алат депчи. Ошол бир реестр түзүлөт, единый реестр. Ошол жерде чет өлкөдөн алган каржылоо толугу менен көрсөтүлөт. Бул биринчиси. Экинчиси болсо деген бейөкмөт уюмдарды социалдык жана саясий деп экиге бөлүп коет. Эми мындан ары ошондой эки бөлүнгөн отдельный структура болуп калат жана саясий ишмердүүлүк деп кимдир ким дебатка катышса, президенттин атына кат жазса, мыйзам боюнча өзүнүн жеке позициясын билдирсе, мыйзам долбоорлоруна критика бересе,
мамлекеттен маалыматтарды кандайдыр бир сураса, сурамжылоо жүргүзсө, изилдөөлөрдү жүргүзсө, ушунун баардыгы саясий ишмердүүлүк деп саналат экен. Ошондуктан баардык саясий ишмердүүлүккө чет өлкөлүк өкүл деген статус берилет экен. Жана кандайдыр бир маалыматты жарыяласа, бул пост деген бар медиа организациялардын тиешелүү болуп калат атат э. Ошондуктан айта кетиш керек, бүгүнкү күндө чоң бир жагдайды жараткан маселе бүгүнкү күндө маданият тармагында билим берүү, ден соолук, кандайдыр бир башка жергиликтүү өнүктүрүү тармагындагы иштеген баардык ишкерлерге карата эгер де чет өлкөлүк жардам болсо, анда баардыгына карата чет өлкөлүк өкүл деген наам берилип калат экен. Бунун эң негативдүү жерин биз айта кетишибиз керек. Орусияда кабыл алынган чет өлкөлүк өкүл деген наам берилген нерсе бара бара 10 жыл, 12 жыл бою кылмыш кодексине дагы, административдик кодекске дагы көптөгөн өзгөрүүлөр киргизилип, бир гана бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүнө эмес, жөнөкөй адамдарга карата, андан сырткары коммерциялык уюмдарга, андан сырткары көптөгөн авторларга, жеке ишкерлерге карата дагы көптөгөн комплекстүү ушундай чаралар көрүлүп, көрсөтүлүп, бүгүнкү күндө эл өтө мындай бири менен айрым пайда болуп, бири-биринин ортосунда кандайдыр бир топтор пайда болуп калды. Кыргызстанда да ушул тобокел турат. Бир гана чет өлкөлүк өкүл деген статус киргизилбестен анын артынан пакет пакет менен мыйзамдар кетет. Ал көбүнчө кылмыш кодексинде башка коммерцияга, жеке ишкерликке карата болушу мүмкүн. Анан Кыргызстан өзү негизи өнүгүп келаткан өлкөлөрдүн статусуна кирет дагы жана мамлекет дагы өтө чоң тышкы колдоону, тышкы каржылоо менен колдонот. Ошондуктан канчалык иретте бул эффективдүү болду, канчалык иретте бул Кыргызстандын кызыкчылыгына болду, же бул тышкы бир геосаясий оюнчулар тарабынан болгон бизге милдеттенмеби, бул суроо чоң жагдайларды жаратат жана чоң бир вакуумду жаратат. Ошондуктан бүгүнкү күндө көп маселелер түшүнүксүз. Бирок акырында бир нерсени айта кетиш керек. Буга карата бул мыйзам кабыл алынганы менен буга карата кабинет министрлери тарабынан бүгүнкү күндө атайа положение кабыл алынат. Ал положение постановлениянын негизинде кабыл алынат. Аң болсо деген кабинет министрлеринин төрагасы кол коет. Мына ошол документтин иштелип чыгышына бүгүнкү күндө юстиция министрлиги жоопкерчиликтүү. Алар ошо бир айдын ичинде ошо долбоорун сунуштайт. Кийин ал долбоор бир ай элдик таанышууда турат дагы, элдик коомдук окууда. Андан кийин кабинет министрлери тарабынан кол коюлат. Ошондуктан эмнени айта кетиш керек, бүгүнкү күндө дагы бул мыйзам кабыл алынып ишке киргени менен мыйзам күчүнө бир ошо дагы 10 күндөн кийин ишке кирет, бир 15 апрелдерге жакын. Андан кийин мыйзам дагы ошо бир ай, 2 ай иштетилип, жалпы так эрежелери, кайсы мамлекеттик орган компетенттүү иретте жоопкерчиликтүү болот, кайсы эрежелер кандай иретте иштейт, кандай талаптар болот, ошолордун баардыгы иштетилип чыгарылат. Ал иштетилип чыгарылышына дагы убакыт керек. Ошондуктан бул мыйзам кабыл алынганы менен жеке эрежелери компетенттүү мамлекеттик органдар положение менен аныкталынат. Дагы бул мыйзамдын иштеп кетишине арадан 2 ай убакыт бар дегенибиз. Анан бул мыйзам талкууланганынан баштап эле негизи Кыргызстанда ошол Садыр Жапаров айтып аткан батыш өлкөлөрүн гана эмес, ар кандай башка өлкөлөрдөн ошол эле Орусия Федерациясынан же болбосо Араб өлкөлөрүнөн каржылык жардам алган ар кандай уюмдар бар да, бейөкмөт уюмдар. Анан ушулардын статусу аябай мындай суроо жаратып келет да. Себеби дегенде бул мыйзам кабылданса баарына текши иштейби, же болбосо бул тандалма болуп жалаң гана мындай мамлекетке сынчыл көз караштагыларга гана иштеп калабы? Бул маселе бүгүнкү күндө аныксыз, бирок бир нерсени айта кетиш керек. Бул кайсы мамлекеттик мекемелерди компетенттүү деп аныктаса, ошол мамлекеттик мекемелердин чечиминде калат. Алдын ала айта кетиш керек, кайсыдыр бир организацияга карата чет өлкөлүк өкүл деген наам берилет жана аларга аныктама берилет. Эгер де ал организациялар аныктаманын негизинде иштебесе, анда ал организацияларды
принудительный ликвидация деп коет, ошол учурга чейин барууга мамлекеттик органдарга укук берилиши мүмкүн. Бүгүнкү күндө ал мыйзамдын чегинде мындай жалпысынан аныкталынат. Мына бүгүнкү күндө ошол положениянын негизинде аныкталынат биз ал процедураларды кандай иретте, кандай иштейт, азыр толугу менен билбейбиз. Бирок ошол положениялар дагы туура кабыл алынышына дагы иш чараларды жүргүзүшүбүз керек. Эмне дегенде көптөгөн кооптуу нормалар бүгүнкү күндө ошол положенияда көрсөтүлүп калышы мүмкүн. Ошондуктан алдын ала айта кетиш керек, мамлекеттик мекемелерге тандоо берилип атат. Бул саясий, бул саясий эмес деп аныктама берүүгө, ошол канатта чет өлкөлүк өкүл деген наамды берүүгө. Ошондуктан бүгүнкү күндө аткаруу бийлигинде көптөгөн ченемсиз ыйгарым укуктар пайда болуп атат. Өз көз карашына карата мындай тандоо иретинде тандап алууга канчалык иретте объективдүүлүк принципи иштейт, мен билбейм. Менин оюмча объективдүүлүк принцип өтө төмөн иштеши мүмкүн. Анан жана сиз айтып кетпедиңизби, негизи социалдык азыр бейөкмөт уюмдары социалдык тармакта иштеген жана саясий тармакта иштеген депчи. Анан ошол саясий ишмердүүлүк деген эмне дегенде, жалпы эле бардык кылган кишилердин, жөн гана бул уюмдарга эмес, жеке кишилерге да тиешелүү көп нерселер жазылыптыр да. Эгер сен президентке кайрылсаң, кандайдыр бир анализ чыгарсаң, ошол сыяктуу нерселердин баарычы. Анан социалдык проектилерди, же болбосо ошол эле медициналык камсыздоо, же болбосо мындай саламаттыкты сактоо тармагында, балдардын укугун коргоо, аялдардын укугун коргоо тармагында ушул саясий ишмердүүлүк деп эсептелген ишмердүүлүктөргө киришпей өз ишмердүүлүгүн алып баруу мүмкүнбү? Чыныгы негизи өзү конституция боюнча ар бир жаран ошо саясий процесстерге кошулууга укугу бар. Бүгүнкү күндө чет өлкөлүк колдоо менен жүргүзүлүп аткан кандайдыр бир социалдык ишмердүүлүк дагы түздөн түз саясий ишмердүүлүк катары каралып калышы мүмкүн. Эмне дегенде мыйзамда өтө ченемсиз иш чаралар келгизилген, анын эң башынан кандайдыр бир коомдук ишмердүүлүктү жүргүзсө, дебаттарга катышса, мыйзам боюнча өзүнүн ой пикирин билдирсе, мамлекеттен кандайдыр бир маалымат сураса, ошонун баардыгы саясий ишмердүүлүк деп аталып калышы мүмкүн. Буну дегеним, мисалы, адамдар маданият тармагында иштесе, кино тартайын десе, ошонго карата деле алардын киносу саясий ишмердүүлүк катары аныкталып калышы мүмкүн. Кимдир ким китеп жазса, кимдир ким ден соолук тармагында жаңы инновациялык жолдорду киргизем десе, жана министрлик менен иштесе, Жогорку Кеңештин депутаттары менен иштесе, кимдир ким таза суу өткөрөм десе, жана ошо таза сууну жергиликтүү мекемелерге кайрылса, муниципалдык, мамлекеттик, ошолордун баардыгы саясий ишмердүүлүк деп аныкталып калышы мүмкүн. Кимдир ким таза суу менен иштесе, бир локалдуу жерде ал саясий ишмердүүлүк деп аныкталбашы мүмкүн. А башка жерде бул саясий ишмердүүлүк деп аныкталып калышы мүмкүн. Бунун баардыгы субъективдүү иретте мамлекеттик мекемелердин чечиминин негизинде аныкталынат. Жана менин оюмча бизде салык кызматынын расмий сайтында жарык реестр бар. Ошол публичный реестр деп коет. Ошол реестрга кошумчалар киргизилсе керек. Жана кимдир ким чет өлкөлүк каржылоо алса, ошол бейөкмөт уюмга карата дагы кошумча талаптар пайда болсо керек. Андан сырткары чет өлкөлүк өкүл деп дагы кимдир ким саясий ишмердүүлүк жүргүзсө. Бул деген кимдир ким аткаруу бийлигине, мамлекетке жакпаган иш чараларды жүргүзсө жана кандайдыр бир бийлик өкүлдөрү менен конфронтацияга түшсө, анда түздөн түз ага чет өлкөлүк өкүл деген наам берилиши мүмкүн. Мени эң коркуткан маселе бара бара Кыргызстандын мыйзамында жалпысынан ошо чет өлкөлүк өкүлдөрдү элден жана бийлик өкүлдөрүнөн мамлекеттик маалыматтан алыстата турган механизмдер бара бара мыйзам негизинде сунушталышы мүмкүн. Бунун баардыгы ошо жалпысынан жарандык коом жана бейөкмөт уюмдарынын институционалдык түзүлүшүнө, коопсуздугуна кандайдыр бир чоң тоо келчиликтерди алып келип коюшу мүмкүн. Жана бунун түбүндө түздөн түз ошо
бийликтин мамлекеттин чечими болот да. Анан бул жерде айтып кетиш керек, бул жерде бир гана батыш тарабынан келген финансаларга тиешеси эмес, бул жерде болсо деген араб өлкөлөрүнөн, араб фондторунан, Түркиядан, Орусиядан, Кытайдан, Казакстандан, Европа биримдигинен, АКШ өлкөлөрүнөн жана башка өлкөлөрүнөн келип аткан каржылоолорго, колдоолорго, гранттарга толук менен тиешеси, ошолордун баардыгы кирет. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул кандай тенденцияны алып келет аныксыз, белгисиз. Бирок айтарыбыз, бүгүнкү күндө ошо мамлекеттик мекемелерге аткаруу бийлигине ченемсиз ыйгарым укуктар берилип атат. Ошо тандоо иретинде кандайдыр бир организацияларга чет өлкөлүк өкүл деген наамды берүүгө, кандайдыр бир организацияларга өз каалоосу менен ал статусту бербөөгө. Эмне дегенде, буга чейин дагы канчалык иретте мамлекетке чет өлкөлүк жардам, чет өлкөлүк гранттар бергенин мамлекеттик органдар, Кыргызстандын атайын кызматтары дайыма маалыматы болгон. Эмне дегенде, көп транзакциялар банк аркылуу, банк жолу менен келет жана ошолордун баардыгын мамлекеттик органдар статистика чыгарууга, аны аналитика жүргүзүүгө укугу болгон. Болгону бүгүнкү күндө ошо элге жарыялай атайын деген маселе болуп атат. Ошо элдин ортосундагы кандайдыр бир бул эскалацияга алып келиши мүмкүн да элдердин ортосундачы. Эми көрөбүз мындан ары абал кандай болорун. Анан негизи эле ошол сиз дагы бир маселени аябай жакшы маселени көтөрүп кеттиңиз. Бул негизи мамлекеттин өзүнүн гранттык ишмердүүлүгү жөнүндө алып карай турган болсок, ошол буга чейин бир аналитика эфирге даярданып карадык. Бул жерде деген Кыргызстан Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинен эң көп чет жактан мындай жардам алган өлкөлөрдүн катарында экен да, анан ошол эле учурда бул көпчүлүгү эмне болбосун бул көпчүлүгү ошол эле батыш өлкөлөрү же болбосо батыш өлкөлөрү тарабынан каржыланган дүйнөлүк банк же болбосо Азия өнүктүрүү банк, Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы сыяктуу ушундай нерселерди алат экен да. Анан бул мыйзамдын кабыл алынуусу буга чейин ошол эле Блинкен мырза да айтып кетти, көптөгөн батыш өлкөлөрүнүн элчилери да ушул жөндө атайын ой пикирин жарыялашты эле. Бул мыйзамдын кабыл алынышы мамлекеттин ушундай грант алуу мүмкүнчүлүгүнө социалдык тармактарда же болбосо бюджеттин кемчилигин толуктоо максатында грант алуу мүмкүнчүлүгүнө кандай таасир берет? Негизи тенденция боюнча көптөгөн грант берген организациялардын көбү чыгып кетиши мүмкүн өлкөдөн. Эмне дегенде, чет өлкөлүк өкүлдү бөлүштүрүп, өзгөчө кандайдыр бунун дагы эл аралык майданда түшүнүгү бар да. Кимдир ким чет өлкөлүк өкүл же чет өлкөлүк агент деп киргизем десе, ал болсо деген эл аралык каржылоого каршылыгын көрсөткөн мамлекет деп кабыл алып калышат да. Ошонун негизинде элдерди жана жарандык коомду, бейөкмөт уюмдарды колдоочу өзгөчө бул диний организацияларга дагы тиешелүү колдоо азаят. Көптөгөн организациялар баш тартат мындай демилгелерди колдоого. Бирок ошонго карабастан согуш жүргөн региондордо дагы ошол колдоо маселеси токтогон жок да. Мындан ары деле иштей беришет кандайдыр бир мекемелер. Бирок мурдагыга караганда статистика азаят. Андан сырткары мамлекетке карата дагы кандайдыр бир эл аралык мекемелер, эл аралык организациялар, уюмдар жана мамлекеттер тарабынан биздин Кыргызстанга дипломатиялык ноталар жиберилген. Муну дипломатия нота катары жибериш керек да. Жана көптөгөн расмий каттар дагы жиберилген. Ал каттар элдин арасында да чыккан көптөгөн медиалардачы. Бул дегени бара бара ошол кандайдыр бир каржылоолор азаят. Мисалы көбүнчө Европа биримдигинен берилген, АКШ тарабынан берилген, өнүккөн G7 өлкөлөр тарабынан кандайдыр бир аныктамалар берилген. Ошолорду биздин өлкө мисалы бул мыйзамдын биринчи вариантына караганда бүгүнкү мыйзамдын варианты көбүнчө жумшактылык берилген да.
кандайдыр бир болсо дагы ошол дипломатиялык ноталар өздөрүнүн таасирин көрсөттү. Бирок ошонго карабастан мыйзам кабыл алынды. Эми өлкөлөр алар дагы ойлонушат. Кайсы учурда каржылоону беребиз, кайсы учурда биз азайтабыз деп. Мамилелер токтобойт, эл аралык майданда мамилелер мындан ары дагы иштей берет, кете берет. Бирок ошонго карабастан кандайдыр бир кыскаруулар болот. Кыргызстанга карата гранттар, кредиттер жана акчаларды берип туруу программалары. Бирок ошол чектөөлөр мисалы Кытай Республикасы же болбосо Орусия Федерациясы тарабынан каралбашы мүмкүн. Эмне дегенде алар тараптан кандайдыр бир кайрылуулар бул маселе боюнча буга чейин болгон эмес. Ошон үчүн айта кетиш керек, бунун дагы Кыргыз Республикасынын тышкы саясатын жүргүзүүдө өзгөчө бир саясий векторду аныктады десек болот. Президент бир мыйзамга кол коюу менен. Эми мындан ары биз байкашыбыз керек, өлкөгө карата кайсы жерден азайтуулар, кайсы жерден чектөөлөр, кайсы жерден көбөйүүлөр болот. Ошонго карата Кыргызстандын тышкы саясаты, тышкы мамилелери улана берет. Анан дагы бир нерсе бул мисалы Россиядагы болуп өткөн окуяларды алып карасак, алга чет элдик агенттер жөнүндө мыйзам кабыл алынып, андан кийин ошол мыйзамдар ошол уюмдар барган сайын жанагы нежелательная организация же болбосо жагымсыз уюмдардын катарына кирип, анан аны менен иштешкен бардык кишилер ар кандай статуска ошол эле ар кандай начар статустарга ээ болуп кылмыш жаза кодекси менен жазалана турган кишилерге айланганда Кыргызстанда ушундай болуу мүмкүнчүлүгү канча? Анан ошол эле президенттин биз бул уюмдарга эч кандай куугунтук көрсөтпөйбүз деп мен кепилдик берем деген сөзүнө канчалык ишенсе болот? Мен бул маселеге жоом жок. Менин оюмча ушу бара-бара мыйзамдар ошо жарандык пространство деп коет, ошо жалпысынан элдердин бийлик менен ортосунда жана эл аралык майдан менен тыгыз байланышта болууга механизмдер азаят. Эгер де Орусиянын форматы менен кетсек, бул жакшы эмес формат болот бул тармакта. Эми караштырабыз да калган маселелерди кандай болорун. Ушул мыйзам биздин убактыбыз аягына чыгып баратат да, дагы бир суроо. Ушул мыйзам кабыл алынгандан кийин эми Кыргызстандагы ар кандай коомдук уюмдар, коомдук бирикмелер кандай аракет кылыш керек? Мүмкүн эмне жөнүндө, кандай өздөрүн кантип коопсуздук тарабын кандай кылып мындай коопсуз кылып алса болот да өздөрүнө бул мыйзамды? Эми биринчиден чет өлкөдөн жардам алып иштеген организациялар, бейөкмөт уюмдар өздөрүнө так жооп бериш керек. Мен ушу чет өлкөлүк өкүл деп ар бир материалымды чыгарып, мамлекеттик органдар тарабынан контроль менин организацияма карата күчөйсө, мен ушун менен макулмунбу деген суроого ооба деп жооп берсе, анда мындан ары ишмердүүлүгүн алып кетүүгө мүмкүнчүлүктөрү пайда болот. Эгер де жок, мен мынчалык көбүрөөк контролго даяр эмесмин, мен аудит кылууда же башка иш-чараларды жүргүзүүдө кыйынчылыгым бар, мен ал боюнча ишмердүүлүктү алып барбайм десе, анда мындан ары ишмердүүлүктү жүргүзгөндөн баш тартса дагы туура болот. Экинчиден, жалпысынан саясий ишмердүүлүк эмне экенин азыр положениянын толугу менен кабыл алынышын күтүп туруш керек. Ошонго карата эрежелер кандай болот? Менин мындай сунушум бар эле, шашылбаш керек бүгүнкү күндө ликвидация кылуудан же мындан ары ишмердүүлүгүн алып баруудан арадан дагы ошол положение кабыл алыныш керек кабинет министрлеринин чечими менен. Анан ошонун негизинде анык болот да кайсыл мамлекеттик мекемелер ошо каттоо жүргүзүүгө жана реестрди жүргүзүүгө жоопкерчиликтүү болот. Менин оюмча бул юстиция министрлиги менен салык кызматы. Экинчиден, кайсы мамлекеттик мекемелер системдүү иретте проверка контроль жүргүзүүгө укуктуу болот, ошолор дагы жазылат. Андан сырткары, кайсы учурда кандай жоопкерчиликке тартылат, бул мындан ары 1 жыл, 2 жылдын ичинде мамлекет дагы пакеттүү иретте мыйзамдарды сунуш кылат. Ошол менен кадам кадамы менен көптөгөн
мыйзамдар өзгөртүүгө киргизилет. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн президент Жапаров кол койгон чет элдик өкүлдөр же болбосо чет элдик агенттер мыйзамы жөнүндө сөз кылдык. Бул мыйзамды кабыл алуу өлкөгө кандай таасирин тийгизет? Өлкөнүн ичинде иштеп аткан коомдук уюмдар, ар кандай бийлик уюмдар өз ишмердүүлүгүн кандай алып барат? Бул суроолорго юрист Татыбаева Эргешбаева жооп берди. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө.